Достор, кандайсыздар? Сиздер менен мен, Дариха Асанова. Бүгүн бир жакшы бот менен тааныштырып кетейин деп атам. Бул ботко стартты басасыздар. Стартты баскандан кийин мына бул жерде полный жазылып турат. Биз эгерде бир телеграм каналды же болбосо любой кайсы мамлекеттики болсо дагы, же болбосо телеграм группа же чат, ошолордун ссылкасын бул жака жөнөтсөк, бизге 2 рубльден төлөп берет экен. Акчасы чыгыптыр. Мен өзүм чыгара элекмин. Биринчи катты алып эле, анан сиздерге жөнөтүп атам. Бул телеграм группаларды каяктан алабыз десеңиздер, сиздер жанагыдан издейсиздер, Гуглга киресиздер. Гуглга кирип, бул жерге жазасыздар, «список телеграм чатов» деп жазсаңыздар, мынандай чыгат. Ушуга киресиздер дагы, бул жерден каалаган, Кыргызстандыкы да бар, мына көбүнчө Кыргызстандыкы да бар. Кыргызстандын дагы группаларынын ссылкаларын жөнөтсөңүздөр болот. Мына көрдүңүздөрбү, жанагы подписчиги көп боло берет, подписчиги аз болсо деле, көп болсо деле. Ал үчүн сиздер буга киресиздер, телеграмга киресиздер дагы, анан кийин могу главный жерине киресиздер. Кирип туруп, анан могу жерден ссылкасын аласыздар. Мынтип аласыздар дагы, ботко жөнөтүп коесуздар. Мынтип туруп ботко жөнөтүп коесуздар. Ботко жөнөтөсүздөр, мынакей, 2 рубльден төлөйт. Ар бир задание үчүн бизге 2 рубльден төлөйт. Анан андан кийин дагы кийинкисине киресиздер. Кайра буяка киресиздер дагы, мындан чыгасыздар. «Каракол» дейт, ошого киресиздер. Анан кирип, анан ссылкасын алып чыгышыбыз керек экен. Кирип туруп, бул жерге киресиздер дагы, ссылкасын копировать этип аласыздар. Ар бир группанын ссылкасы болот. Копировать этип аласыздар дагы, бул жака дагы жөнөтөсүздөр. Мынакей, 2 рубль түштү. Же болбосо өзүңүздөрдүн телеграмыңыздарда деле мындай керексиз группалар аябай көп. Мисалы үчүн, мына могуга кирип деле жөнөтсөк болот. Мына ушуга кирип деле ушунун ссылкасын алып алып жөнөтсөк болот. Мунун ссылкасын алганга болбойт экен азыр. Мындан башка группаны карап көрөлү, ссылкасы бар группаны. Мынакей, могуну алып, буну жөнөтүп көрөлү. Мен жөнөтө элекмин, азыр жөнөтүп көрөлү. Мынакей, көрдүңүздөрбү, 2 рубльден төлөнөт экен. Ошентип бат баттан эле телеграм группалар көп болсо, ушуларга кирип алып жөнөтө берсеңиздер болот. Киресиздер дагы, буну аласыздар. Же болбосо жанагынтип Гуглдан издеп жөнөтсөңүздөр болот. Кантип жөнөтүштү таптым, көрсөттүм мен сиздерге. Мынакей, 2 рубльден төлөнөт, көрдүңүздөрбү? Анан бул жерде реферальный система да бар. Рефералга 5 рубльден төлөйт ар бирине. Анан иштеген акчасынын 10 процентин төлөп берет экен. Сонун бот экен, иштесек болот экен. Мен албетте азыр мен сиздер менен бул ботко катталып, башка блогерлердин акча чыгарганын көрүп, анан кийин иштесек болот экен деп сиздерге биринчилерден болуп Ютуб каналыма чыгарып атам. Ютуб каналыма чыгарып атам. Келиңиздер, чогуу иштейли. Анда албетте бул жактан акча чыгарып атканда дагы көрсөтөм. Ийгилик баарыңыздарга!